Ош шаарында жол инфраструктурасын жакшыртуу багытындагы аткарылып жаткан аракеттер алгылыктуу жүрүүдө, достор. Бүгүн 10-август, шаардагы Касымалы Баялинов көчөсү ачылып жатат. Бул көчө, эсиңиздерге салсак, бир ай мурун курулушу башталган болчу. Эки четинде тротуар, жашыл зона жана үч кыймыл тилкелүү болуп ачылууда. Жакшылар. Баялинов көчөсү эми, билесиңер, Касымалы Баялиновдун атын алып жүрөт. Атактуу жазуучу, Ысык Көл районунан, билесиңер, жана «Ажар» повестин жазган, бүт канча тилге которулган «Ажар» повестин. Анан ушул Касымалы Баялиновдун атын алып жүргөн көчө, могул жердеги акыбалды билесиңер, Болот Талайбекович, өтө начар эле да. Бул жагында драма театр, бүт чыгармачыл инсандар келет, бул жагында отелдер, бул жерде заңгыраган биздин дагы бир мейманкана түшүп атат. Биз ушул Жеңиш Курманбековичке айтып, мына тез арада оңдойлу дедик. Азыр жаркыратып, мына оңдоп, ачылышын жасап атабыз. Кана, бисмилля рахман, агай, келиңиз, кана. О, мына жол ачылды. Мамлекетибиз мына оңолуп, гүлдөп өсүү жолунда мына ушундай жакшынакай көчөлөр ачылып, жакшы иштер болуп атат. Мына баарыбыздын ишибиз жакшы болсун, Кыргызстан гүлдөп кетсин, кана. Оомин, айтканыңыз келсин.